Мына, туугандар, 25 число. Салып коюңузчу. Неме, Шереметьево аэропорту. Мына, баардыгы депорт болгондо, мына, бүгүн келгендер эле, мына, баарын койдой топтоп алып отурушат. Ошо баардыгы ошол жерде. Бир коласы 490 сомго кола ичип отурабыз, хот догду 500 сомдон жеп атабыз. Келбегиле аэропортко, учпагыла. Бир эки жума только аркага кайтарабыз деп атат. Мына жерде кола ичип отурабыз, 490 сомдон заказ чыкты. Баардыгы депорт. Биринчи келген дагы студенттер дагы депорт, келип кеткендер дагы депорт, мага окшоп вид на жительствосу барлар дагы депорт болуп атат. Иә. Вот, знаете, да? Кыскасы, мына, кыргыздардын баары ошол жерде. Эртең менен Оштон учкандар, калганын алып кетти азыр депортко оформлять эткен. Мына, ат кулактардан полный депорт. Украина, с Украина, Беларусь, полный кетип атат баары. Вы пока не покупайте, он Кыскасы, Шерекке келгендин баарын эле кайтарып атыр. Мыналар азыр кайтат. Биз эми эртең менен ушинтип келгенбиз, кайтып келдик. Ошол, туугандар, билет алгандар же алгысы келгендер жакын күнгө албай эле туруңуздар. Бекер эле депортты басып, пожизненный басат экен, басканда дагы анан кайтарат экен. Азыр ушул бир эки жума 100% баарын кайтарабыз деп атат, Средний Азиядан келгендердин баарын. Ошон үчүн билетиңиздер алып койгон болсоңуздар, отмена кылдырып алыңыздар. Ала элек болсоңуздар, албай эле туруңуздар, бир эки ай эс алып туруңуздар, кичине мына Россия тынып тынчып кеткиче. Мына, неменин аркасынан болуп атат, баягы жарылган нерсенин аркасынан. Мына, кыздын колундагы кагаз, полный депортация болуп аткандар. Мына, жигиттер азыр эмне кылды? Штраф больше полтора. Эч нерсе кылбадым. На лампочку, лампочкасы каерде? Сен отура беребиз.